25 бешинчи апрелде анкарада куткаруу иштерине катышып жер титирөөнүн кесепеттерин жоюуга көмөк көрсөткөн чет элдик куткаруучуларга жана дипломаттарға мамлекеттик сыйлыктар тапшырылды өзгөчө кырдаалдар министрлиги билдиргендей түркиянын президенти режеп тайып эрдоган кыргызстандын өзгөчө кырдаалдар министрлигинин улук лейтенанты темирлан жумадүновго элди куткаруудагы эрдиги жана берилгендиги үчүн медалын жана кыргызстандын түркиядагы элчиси руслан Қазақбаевке ардак грамота тапшырды салтанаттуу иш чарага өзгөчө кырдаалдар министри Болбек ажыкеев жана министрдин орун азамат мамбетов катышты эске салсак кыргызстандын куткаруучулары кахраман мараш жана хатай шаарларында куткаруу иштерине катышкан алар урандылардын астынан сегиз адамды куткарып бир жүз токсон сегиз адамдын сөөгүн алып чыгышкан ошондой эле кыргызстандын дарыгерлери жабыркагандарга жардам көрсөтүү үчүн талаа госпиталын түзүп кахраман марашта боз үй шаарчасын курушкан